вообще уятыңар жоқ сіздерде. Көлгө эшегин салып алып түшүрүп өзү. Бияка адамдар түшүп атат, кичинекей балдар түшүп атат. Аныңар менен иши жок. Ушунда ыйыкысы көлгө кантип дитиңер барды ушунда эшекти салып сууга түшүргөн. Болдуго деп коет еще. Не эшегиңер ысып атабы күндө. Андай болсо эшикке апарып, колонка менен суу куюп жуун толгула мадемектен эмне кылсаңар дагы. Антип анан көлгө салып алып еще сүйлөбөй коет жана эле сурандык го силерден түшүрбөй эле коелучу деп. Тартам мына тартам. Мен сенден сурамайм. Сурамбагыла ысык көлгө эмне түшүрөсүңөр? Сенин көлүң сатып ал. Менин көлүм эмес, бул жака элдер түшүп атат, адамдар түшүп атат. Түшүп атсаң пляжга барып түш. Түшпөйм эмнеге, бар эле бир күн. Сиздин көлүңүз болсо эле сиз сала бересиз бе? Кандай акыңыз бар сиздин? Менин акым бар. Акыңыз болсо көрөсүз кайна жакында эмне болорун. Ой бар. Болот. Мен сага жантан бери сабыр кылып күтүп турдум. Күтө бер эле, дагы күтө бер эле. Силер дайыма салсаңар. Силердин территорияңар болсо эле сала бересиңерби? Кандай чыгып кетерин билбей аласың. Кандай чыгып кетерин? Коркутпай калгыла антип. Еще күндө салып коем деп. Көрсөтүп мага кыйын болбо, макулбу? Көрсөтөм, көрсөтөм. Көрсөтөм жакында. Көрөсүңөр. Таза жерге түшкүн келе бар жыл суго. Жөн эле көлдүн атып эле. Ушунда адамдардын уяты жок вообще. Именно силер таза экенсиңер, ушу шаардыктар таза экенсиңер. Мушакка келип туруп, арбузду жеп туруп, таштап. Силер көрдүңөрбү биз жеп таштаганыбызды? Көрүп биз тазалайбыз жылда. Ар бир адам өзүнө жооп бериш керек. Биз тазалайбыз. Тазаласаңар эшегиңерди кандай түшүрүп атасыңар бул жака? Биз өзүбүз билебиз. Өзүңөр билсеңер ошону кылып алгыла.